Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve amelen yukarribuna ileyk ya Rabbel alemin. Ötkengi sabakta birinci maddeminin ikinci maddeni algamız. Jana ikinci maddenin şarkından biraz algamız. Negizile qaragıla. Biraz beri oturalım. Ayal erkek kişi ayalga üylönүү үчүн ошол аялда 3 sıfat табылбаш керек экен. Эң биринчиси өзүнүн махрамдары болбош керек экен. Экинчиси башка бирөөнүн никесинде болбош керек экен. Үчүнчүсү башка бирөөнүн никесинен ажырап туруп, ошол ажырашкандан кийинки убакытта иддасын өтөп аткан аял болбош керек экен да. Мындай айтканда иддасын өтөп бүткөн аял болуш керек экен. Ушул 3 sıfat табылбаса анан үйлөнсөн экен, дурус болот экен. Экинчи маселе ошол рожаи талакты не дедик? Рожаи талак берген аялды, рожаи талак алган аялды никесиз, махрысыз, анын ыраазычылыгысыз кайтарып алса, не дедик? Дурус болот дедик. Эгерде талак баин боло турган болсо, бунда бир канча шарттар бар дедик. Биринчиси, ошол аялды кайтарып алуу үчүн ошол баин каралат. Бәйин сугра болуш керек, же бәйин күбра болуш керек. Эгерде бәйин сугра боло турган болсо, же бәйин сугра не дегенбиз? Бир талак же эки талак дегенбиз, бәйин. Бул жерде 3 нерсе шарт кылынат. Эң биринчиси не болуш керек? Кайра никеге муктаж болот, махрга муктаж болот, ошол аялдын ыраазычылыгына муктаж болот. Ушул 3 нерсенин негизинде ошол аялды кайра өзүнө не кылып алат? Кайтарып алат. Эгерде бәйин күбра болуп калсачы, анда буга дагы шарттар кошулат. Ушул 3 шарт табылат. Плюс башка бирөөгө турмушка чыгыш керек. Турмушка чыкканда никах сахих менен болуш керек, фасид менен болбош керек. Никах фасид менен сахихти астында алабыз. Андан кийин ошол эркек менен акыйкатта кошулган болуш керек, чындап кошулган болуш керек. Андан кийин ошол эркектен талак алыш керек, анан иддасын өтөп бүтүш керек. Андан кийин ушул 3 нерсе менен кайтарып алат. Түшүндүңөрбү? Ушул 3 нерсе бир канча нерсе курулат экен, көрдүңөрбү? Акырында ушул 3 нерсе менен кайтарып алат. Бирок ушуга чейин башка бирөөгө турмушка чыгыш керек, кошулуш керек, ажырашыш керек, иддасын күтүп бүтүш керек, андан кийин кайтарып алат экен. Түшүнүктүү болду? Жана ажырашкан аялдардын кайсыл түрүнө эркек киши өзүнүн кызыккандыгын ачыктап сунуштап койсо болот экен. Күйөөсү өлүп өтүп кеткен эркектин иддасын күтүп аткан аялга өзүнүн кызыккандыгын сунуштоо иретинде гана көрсөтсө болот да. Ага эгерде жок куда түшөм же сөйкө салам сен дедик, арам болот дедик. Эменин талак баиндин талак рожаинин иддасын күтүп аткан аялга сунуштоо дагы арам, куда түшүү дагы экен арам болот. Тамам, кеттик. Mu'tadda деп не алганбыз? Mu'tadda идда күтүп аткан аял дегенде, аял менен эркек ажырашкандан кийинки шарият өлчөп койгон убакытта аялдын табылуусу, ошол аялды не дейт экенбиз? Mu'tadda деп атайт экенбиз. Макулбу? Кеттик. Fa in kana al-furqatu. Ушул жерден баштай берели. Же шарттын башынан баштайлыбы? Экинчи мадданын шархындабыз да биз азыр. Шаркты башынан баштай берели, же экинчи маддадан баштай берелиби бир? Tahrumu hitbatul mu'taddadi sarihan. Эми идда күтүп аткан аялга куда түшүштүк ачык. Бул арам болот экен. Sawa'un kanat, айырмасы жок да. Sawa'un kanatil mar'atu же mu'taddatu mu'taddatan li talaqin raj'i. Raj'i талактын иддасын күтүп аткан аял болсун, ау баинин. Ушул жерде баин экөөтөн камдайт. Сугронда камдайт, куброну. Ошол баин кубро, баин сугронун иддасын күтүп аткан аялга дагы куда түшүштүк же сөйкө салыштык ачык арам болот. Ау вафатин же болбосо ошол өлгөн күйөөсүнүн иддасын күтүп аткан аялга дагы некен сөйкө салыштык же куда түшүштүк ачык арам болот. Ва ясиху изхару рагбати ta'ridan li mu'taddatil wafati. Күйөөсү өлүп калган эркектин иддасын күтүп аткан аялга эркек киши ошол аялга өзүнүн кызыккандыгын ачыкка чыгарып койсо, сунуштоо иретинде дурус болот. Сунуштоо иретинде кызыккандыгын. Бирок куда түшөм десе, бул дагы не болот эле? Арам болот.
Duna gayriha minel mu'taddat. Oşol kүйөөсү ölüp kalgan erkektin iddesini kütüp atkan ayaldan başka iddesini kütüp atkan ayallarga rogbanı özünün kızıkkandığın çıgarуу da ne bolat eken? Aram bolat. Makul bu? Tushunukli oldu bu? Ve la yecuzul aqdu ala wahidat minhunna. Alardın hiç kimisini uşul kelişimdi tüzgön bolboyt iddesini ötö bütkөнгө çeyin. Ve la yecuzul aqdu ala wahidatin minhunna dep atat. Qara, oşol ayaldardın hiç kimisine nike kelişimini kılgan bolboyt eken kaçanga çeyin? Qabla inqida'i iddati. Oşol ayaldar özünün iddesini ötö bütkөнгө çeyin deysinler. Şunu va? فَاِنْ كَانَتْ الْمَرْأَةُ مُتَزَوِّجَةً فَلَا تَجُوزُ خِطْبَتُهَا. Eğer de ayal turmuşka çıkkan bolsa, oşol ayalga kuda tüşüştük takır bolboyt eken. Ne üçün? لِعَدَمِ الْفَائِدَةِ. Andıken ağa kuda tüşkönne hiç kандай fayda yok. Lem yakun akdan şer'iyen. Şer'i bir kelişim emez. Ve keza oşon doyuyla اِذَا كَانَتْ مُعْتَدَّةً. Ve keza degen oşol üstündeki emeye kaydat. Muşarullah لِعَدَمِ الْفَائِدَةِ menen فَلَا تَجُوزُ خِطْبَتُهَا kaydat. Makul bu? Ve keda اِذَا كَانَتِ الْمَرْأَةُ مُعْتَدَّةً. Oşondoyla oşol ayal deyit. Eğer de idda kütüp atkan bolsa, oşol mu'tadda dep emnen aytabız dese وَهِيَ الْمَوْجُودَةُ فِي الزَّمَنِ الَّذِي يَعْقُبُ الْفُرْقَةَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ زَوْجِهَا بِأَيِّ سَبَبٍ كَانَ. Kanday sebep menen bol bolsun, erkek men ayalın ortasına ajırashkandan keyinki u vakıtda tavılgan ayaldı mu'tadda dep atat ekemiz. Atayt ekemiz. Makul bu? فَمَتَا كَانَتِ الْمَرْأَةُ مَوْجُودَةً فِي هَذَا الزَّمَنِ الْمُقَدَّرِ شَرْعًا. Yemi uşul ayal uşul şeriat taraftan ölçöngen o vakıtta tavılıngan bolsa, فَمَتَا كَانَتِ الْمَرْأَةُ مَوْجُودَةً. Kaçan ele uşul ayal şeriat taraftan ölçönüngen o vakıtta tavılıngan bolsa, yani mevcuda degen tavılıngan bolsa, yuqalu laha oşol ayalga aytılınat eken mu'taddatun etekkir kütüp atkan ayal dep aytılınat eken. Çünkü oldu? فَاِنْ كَانَتِ الْفُرْقَةُ بِسَبَبِ الطَّلَقِ. Eğer de oşul ajraşuu talak sebepti bola oturgan bolsa, yuqalu laha oşol ayalga aytılınat eken mu'taddatun li talak. Talaqtin iddasini kütüp atkan ayal dep aytılınat eken. Sawan kana talaq raj'iyyan aw ba'inan. Ayırması yok eken oşol talak raj'i talak bolsun je ba'in talak bolsun. Raj'i men ba'inni tushundirdik ha. Raj'i degen talak sözünü açık kollansa. Ha ba'in degen söz neken? Kinaya talak kollanılması. Sawaun kanal ba'inu ba'inan baynunatan sughra. Oşol ba'in talak baynuna sughra bolsun je baynuna kubra bolsun. Çünkü oldu? Ve in kanat al-mar'atu mu'taddatan li mawti zawj. Yemi oşol ayal kişi deyit. Eğer de ayal kişi ölüp kalgan kүйөөсүнүн iddasini kütüp atkan bolsa, yuqalu laha oşol ayalga aytılınat eken mu'taddatun li wafat. Neken? Ölgön erkektin iddasini kütüp atkan ayal dep aytılınat eken ha. Hem farraj'i dep atat. Raj'i degen talak emne dese sizlerge düşün berip atat. Ka'an yaqula ar-rajulu li zawjatihi al-madkhulu biha dep atat. Көрүңөр? Al-madkhulu biha degen koyt bolat. Eğer de gayr madkhulun biha dese, anda bul raj'i emes ne olup ketetli? Ya, ba'in bolup ketet da. Çünkü oşol erkek kişi koşulgan ayalına anti talikun sen talaksın deyse, av mutallaka je sen talak kılındın, av tallaktuku men sağa talak berdim dep ayta turgan bolsa, ne bolat eken bunda? Fattalakur raj'i deydi. Uşul jerde farraj'i degende sıfat çıkıp kalgan. Fattalakur raj'i degen söz. Neken? Raj'i talak dep aytılınat. Makul bu? Emi wal ba'in baynunatan sughra deydi. Bul ne bolat eken? Bul tetigi raj'i ne bolat? Atıf bolat emi. Açıkta berip atat da. Raj'i'de көрдүңөр, толка талик mutallaka tallaqtuku degen gana açık sözler aytılmadı. Wal ba'in baynunatan sughra degen kanday dese, ka'an yaqula laha erkek kişi oşol ayalını uşuntup aytatken Enti aleyye haram. Sen mağa ne oldu? Aram kılındın. Av enti ba'in. Sen mağa ba'insin dep ayta turgan bolsa. Wal ba'in baynunatan kubra. Emi bul qaysyl eken? Wal ba'in baynunatan kubra degen bul oşol çoң ba'in. 3 talak degen söz ha. Oşol ba'in baynunatan kubra degen oşol kinaya söz menen 3 talak düşüret. Je raj'i menen 3 talak düşürse bulda kayga düşüp kalat ele? Ba'in baynunatan kubraga düşüp kalat. Misalı biröw erkek ayalına uşuntup ayta turgan bolsa, qaragıla. Sen 3 talaksın dep aytты raj'i menen. Ha? Misalı Bakır Ayperge aytты, "Anti talikun salasan" dedi. Makul? Sen 3 talaksın dep ayta turgan bolsa, anda ne bolat eken? Bu 3 talak çöt raj'i, biroq avtomatik kaygaylanyp ketet.
Ba'inga aylanib ketadi. Wal ba'in baynunatan kubro degan emne desa huwa ma va shunday bir madan maqsad taloq. Shunday taloq kana talaqu bis salas bi ayyi lafzin kana. Qanday söz menen bolup olsun, oşol talaq ne bolat eken? 3 söz munda aytkanda 3 sözü menen bolat eken. Maqulbu? Bis salas degan söz 3 oşol 3'lük söz menen bolat eken. Maqulbu? Bi ayyi lafzin kana degan uşul jerde talaqun raji'iyyin bis salasni qamtitadi. Maqulbu? Oşon için aytып атат. Бул жерде муштарак кетип атат. Бе айи лафзын кана. Кандай гана лафыз болбосун деген сөз бушул баин байнунатан кубронун асылынын камтып калат, анан рожаидин үчтүгүн да камтып калат. Түшүнүктүү болду? Эгерде айланып келет деп биз ушунда байинге айланып келет деп го. Байинге айланганда кайсы немеге субурга чыгып же Куброго чыгат да. Az кайсыны окуп атабыз? Вал баин байнунатан куброну окуп атабыз го. Не болот экен? Куброго чыгат. Эгерде şunu kayıtlap kelbepsiңер, ha? Qara. 3 talaq roji'i berseň az kayaqa düşet dep atабыз, aylanıp ketет. Bayın kaysısına? Kubroga aylanıp ketет dep atабыз. Egerde ayalına bir talaq berip 3 ayı jakındabay koysa, süйлөшпөй koysa, 3 iddasi bütkөндөн keyin kayaqa aylanıp ketет. Bula bayinga aylанат, biroq baynuna sugura bolat. Ha egerde algan ayalına koşulbastan turup bir roji'i talaq bergen bolsa-çı, bul dagı roji'i talaq menен чыгып атат, biroq bayinga aylanıp ketip atat. Kayra buga koşula albaysın. Kaçan nike, mahır, razıçılık gerek bolat. Bunda da ne bolat eken? Bayinga aylanıp ketet. Kaysı bayinga aylanat? Sugurga aylanat. Anken bir ele talaq bolat. Kettik. Wa hukmu talaq roj'i. Em ne bolat eken? Roj'i talaqtın hükmü kanday bolat? Roja'a degen söz ko'rinadi. Emne üçin roja'a dep atatsa, аны кайтарып алганга мүмкүнчүлүк бар деп атат да. Макулбу? Bain degen söz tosуп коет деген сөз өзү. Толугу менен. Макулбу? Annahu deydi. Emes haber gelip atat da. Roji'i talaqtın hükmü annahu degan haber gelip atat. Maqulu? La yuzilul milka ve la hilla deydi. Neni ketirbeytken? Oşol erkektin ayalga bolgon eeligini ketirbeyt, jana oşol erkektin ayalga bolgon alaldygyny ketirbeyt. Түшүнүңөрбү? Экиден нерсени кетирбейт. Макулбу? Oşol sebepten fa fasiha bolat. Emi ушундай боло турган болсо кандай экен? Oşol erkektin ayalga bolgon eeligini roji'i talaq ketirbey turgan bolso, oşol ökönүн ортосунда алалдыкты да кетирбеген болсо, fayajuzu lizawj. Эми oşol ayalga kүйөөгө уруксат экен, murajaatuha mustaqillan ma damat fil idda. Oşol көрүңөр, ушул ma damat fil idda деген ушул койт болот. Oşol ayal iddasында күтүп аткан мезгилде некен? Mustaqillan hiç bir nersege baylanmasdan turup ayaldı ne kılsa bolot eken? Kaytarıp alsa bolot. Mustaqillan degen söz mahırga, razıçılıkka, nikege baylanmasdan turup degen söz. Mustaqillan degen düşünüyorsunuz? Mustaqillan anil mahr ve anil aqd ve anil rido deysiňer. Uşul 3 nersege baylanmasdan turup erkek üçün oşol ayaldı kaytarıp alуу ukugu bar. Kaçan eken? Oşol ayal iddada turgan bolsa deydi. Eger iddas бүтүп кеткен bolsa-çı? Mahır, nike, razıçılık gerek bolat ha. Qaragıla. Bidun aqdin dep atat. Uşul bidun aqdin degen söz uşul mustaqillandan eme bolup berip atat. Maqulbu? Aqd ve mahrin jadidayn. Jadidayn degen ökösüne sıfat bolat. Kelişimdagi mahır, жаңы kelişimsiz, жаңы mahırsız ne kılat eken? Oşol ayal iddasin kütüp atkan mezgilde mol jerde ma dep atpayбы? Fi muddati neken? Uşul jerde ma masdariya zarfiya bolup berет. Maqulu? Fi muddati davamil mar'ati fil idda degen söz. Oşol ayal idda mezgilinde turup turgan vakıtta hiç bir nersege baylanmasdan turup degen söz. Maqulbu? Mustaqillan degen söz bul hal bolup atат. Kayaktan murajaatuha degen fa'ilden. Ha degen domir kayak aytat? Ayalga aytat, oşol talaq roji'i talaq algan ayalga aytat. Maqulbu? Radiyat aw lam tarda. Көрдүңөр? Oşol ayar razı bolsun, aw lam tarda. Razı bolbosun. Ne bolat eken? Kaytarıp alat. Emne üçün kaytarıp alat eken? La yuzilul milk ve la hil. Oşol erkektin ayalga bolgon eeligi ketpegендigi üçün, ökönүн ортосунда alaldyk ketpegендigi üçün, oşol kelişimsiz, mahırsız ayal kişi razı bolbosun kaytarıp alганга ukugu bar. Түшүнүңөр? Uşul жерде siz жазыңар. Roji'i talaq degen la yuzilul milk ve la hil deydi. Kettik.
Keyingisi va hukmu talaqul bain. Baynunatan sughra deydi. Emi baynuna sughra bolgan talaqtın hükmü qanday boladi dese, zawalul milk la hil deydi. Ko'rdinglarmi? Milktikti ketiret. Oşol erkek oşol ayalga eğilikdigi ne bolot eken? Ketet eken lal hil. Biroq alaldığı ketpeydi eken. Düşünüyoruz? Mında emne üçün alaldığı ketpeydi dese, qaragıla. Avtomatik kayra oşoga nikah kıyıp uylanıp alsa bolot. Başka biröөгө turmuşka çıkıştığı emeskin? Turmuşka çıkıştığı Mümkün emas. düşünüyoruz? Adamlık getirmeydi. Lal hil degen söz oşol bul kayaka tanıdık bolot. Ko'rdinglarmi? Talaqur raj'i bir talak bolsun je iki talak bolsun. Bunda aytkan talaq raj'i la yuzilul milk ve la yahillu iznger. Em hukmu talaqul bain baynunatan sughra olsa yuzilul milk ve la hil dep jataysiңар. Makul bu? Em baynuna kubra olsa bulans kelet inşallah. Bul milktikti da alaldıkti da ketiret. Düşünüyoruz? Kettik. Fela yecuzu li zavj. Yemi oşol erkeke, yemi uşunday bolgondan fel fasiha bolat hayra. Ne bolat eken? Oşol ayaldın erkeke bolgon eğiligi ketkenden keyin, biroq alaldığı ketpeyt eken. Uşunday bolsa fela yecuzu li zavj an yu'idaha ilayh. Oşol erkek kişi oşol ayaldı özüne yu'idaha ha domir qaytat. Ayalga qaytat. İlayhi degen özüne qaytat. Makul bu? Oşol erkek kişi zavjga qaytat. Oşol erkek kişi oşol ayaldı özüne qaytarıp aluusu ne emesen? Mümkün emes. İlla kaçan durus eken bi aqdin ve mahrin jadidayn. Жаңы mahır jana жаңы ne? Kelişimden keyin gana qaytarıp alınat deydi. Makul bu? Sawaun kanat fil iddati aw ba'da inqidaiha. Ayırması çok eken oşol ayal idda vaqtında iddasını ötüp atkan bolsun, je oşol iddasını ötüp bütkөндөн keyin dele ne bolat eken? Qaytarıp alganga hukugu bar. Biroq bi şartı ridaha bizalik. Biroq daha şart var eken neken? Ayal kişi oşol nersege ne bolish kerek eken? Razı bolish kerek eken. Oşol razı küçkö salып эле ne kıla albayt, qaytarıp ala albayt. Mында aytkanda barıp kuchaqtap öpüp koygan bolsa ne bolbayt eken? Qaytpayt eken. Makul bu? Walakin la yushtarat an tatazawwaja bi ghayrihi qabla audiha ilay. Biroq oşol ayal kişi oşol küyösünü bi ghayrihi degen bi ghayri zawjiha. Oşol ayaldın birinci küyösünün başka bir erkeke turmuşka çıgıusu şart kılınbayt qabla audiha ilay. Oşol erkeke ne? Qaytkanga çeyin degen söz. Audiha degen domir qaytat ayalga qaytat. İlay degen oşol ayal erkeke qaytkanga çeyin oşol erkekten başkasından eken turmuşka çıgıusu şart kılınbayt. İbara çıktı? Qaragıla, bul жалпы мындай. Talaq raj'i degen emne üçün erkek kişi anı qaytara alat dese, eğilikti gana ketetken ne? Alaldığı ketpeytken. Oşol sebepten anı oşol üç nersesiz qaytara alsa bolat eken. Emi baynunatan sughra emne üçün жаңы nikah kerek, жаңы kelişim kerek, жаңы mahır kerek, jana жаңы razıçılık kerek dese, ayaldın erkeke bolgan alaldığı ne bolup ketеткен? Ketpeyt, biroq eğiliği ketet. Mında aytkanda eğilik degen söz sen al nerse eğe çıkpagandan keyin аны sen kaalagандай sarpтай албайсың, колдона албайсың. Alal, biroq toskuç bar da. Misalı saga Fatima degen kız turat eken. Oşol alalbı? Alal saga. Üylönсөң bolat. Alal da. Misal sen özüň mahramına üylönсөң bolat, al aram saga. A biroq Fatima saga emne eken? Alal. Üylönсөң bolat, biroq bi nikahin jadid. Nikah bolish kerek saga. Oşondoy ele bulda da ayal oşondoy. Buga alal bolup tura beret, biroq emes da. Eğilik ketpey turgan bolsa eken, erkek kişi küçük mınдай эле qaytarып alsa bolat eken da. Rojai'de eğilik ketpeyt degen söz, barıp kuchaqtap öpüp turgan bolsaң erkeletip koysun, qaytıp alat degen söz. A bunda qaytpayt, düşündüңөрбү? Bunda antip kılganın özü aram bolat. Aa. İbara çıktı. Ve hukmu talaqil bain baynunatan kubra. Yemi oşol neken? Bain talaqnın hükmü. Qanday bain ise baynuna kubra bolgan. Zawalul milk vel hil deydi. Ne bolat eken? Eğilik daha ketetken, alaldık daha ketetken. Ököten ketetken. Rojai talakta ököten ketpedi. Milktik daha ketpedi, eğilik daha ketpedi. Oşol sebepten ayaldı qaytarıp alsa bolat eken. Nikesiz, mahrısız, razıçılıksız. Rojai baynuna sughroda eğilik ketti, alaldık ketpedi. Oşol sebepten bunda ne bolat eken? Başka biröөгө turmuşka çıgıusu şart emesken, oşol ayal iddaсын kütüp atkan bolsun je iddaсын ötöp bütkön bolsa dele erkek kişi nike menen anan
Nike menен, mahır menен, ana razıçılık menен kaytarып alsa болот. Başında ayтканда başka biröөгө turmuşka чыгыштыгы эмес экен, şart эмес. Эми бул үчүнчү неде Бәйнуна Куброда ээлиги кетет, алалдыгы кетет. Бул ошол эркек ошол аялга үйлөнүүсү эми арам болот. Сөз түрдө не болуш керек? Башка бирөөгө турмушка чыгыш керек болуп калат бул маселеде. فلا يجوز للزوج أن يردها إلى حفظه деген сөз. Өзүнүн карамагына деген сөз. Эркек киши үчүн ошол аялды өзүнүн карамагына кайтаруу алуусу дурус болбойт. Илля бa'da an tatazawwaja bi ghayrihi. Бул биринчи шарт кетти. Качан кайтарып алса болот экен? Ош би ghayrihi дегенди завучка кайтарып койсуңар. Түшүндүңөрбү? Ошол завучтан максат ошол аялдын күйөөсү да, туурабы? Ошол kүйөөсүнөн башка бирөөгө турмушка чыгыш керек. Ва ядхулу биха духулан хакыйкиян. Ошол эркек киши ошол аялга не болуш керек экен? Хакыйкатан кошулуш керек. Макул жөн эле кошулдук деп кабар берген болбойт. Жөн эле бул фикх маселе болгондон кийин учуну жөн эле тийгизип койсо дагы болбойт. Сөз түрдө кирип чыгыш керек. Түшүндүңөрбү? Түшүндүңөрбү? Ушул эки нерсе шарт кылды. Ан татазавважа би гайрин никахан сахихан деген койт керек. Никах фасид болуп, мисалы bir ayal bir erkekке turmuşka çıktı. Nikah fasit менен чыкты. Кандай никах фасид? Күбөлөрсүз эле экөө никах кыйып алыптыр да. Андан кийин экөө кошулду. Бул биздин мазхабта зина болот дагы, ал кошулганы жарабайт. Кайра никах сахih болуп, кайра кошулуш керек. Ушул кошулуу сахih никахтын үстүнө курулуш керек. Фасид никахтын үстүнө курулган болсо бул кошулгандыгы не болбойт экен? Көңүлгө алынбай калат. Түшүндүңөрбү? Ошон үчүн айтып атат да, ан татазавважа би гайриhi никахан сахихан деп туруп, сөз түрдө үйдөн барып койт кылып жазасыңар. Фасид деген түшүндүңөр, а? Ушул ва ядхулу биха духулан. Макулбу? Ва ядхулу же ва ядхула деп окусаңар болот. Макулбу? Эки башак менен окусаңар болот. Биха деген кайга айтат? Аял, ошол аялга сөз түрдө кошулуш керек. Духулан хакыйкиян, чындап кошулуш керек. Ва тахсулул фурқату байнахума. Не болот экен? Ал экөөнүн ортосуна бул канчанчы койт кетти? Үчүнчү койт. Татазавважа би гайри. Биринчи шарт. Биринчи күйөөсүнө турмушка чыгыш үчүн. Ва ядхулу биха духулан хакыйкиян. Экинчи шарт. Ва тахсулул фурқат байнахума. Үчүнчү шарт кетти. Андан кийин ал экөөнүн ортосунда болуш керек экен? Ажырым пайда болуш керек. Экөө бири-бири менен талак бериш керек. Бул канчанчы күйөөсүнөн талак алып атат? Экинчисинен. Мумтаз. Ва тaqtadi iddatuha. Эми ошол аял не болуш керек экен? Ва танqadi, тaqtadi эмес, танqadi iddatu. Ошол аял иддасын өтөп бүтүш керек. Ва саяти куллу залика муфассалан фи махал. Ушул нерселердин бардыгы өзүнүн ордунда не болот экен? Баяндалып, не болот экен? Баяндалып келет дейт. Макулбу? Түшүндүңөрбү? Бул бардыгы койт болот. Эми ушул нерсе табылгандан кийин, андан кийин бизге не керек эми? Жаңы нике керек, жаңы махыр керек, жаңы разычылык керек. Макулбу? Ошондо кошуп койсоңор болот. Ошондо бир нерсе, эки нерсе, үч нерсе, төрт нерсе. Жалпы канча нерсе керек экен? 7 нерсе керек. Бирөө аялына баин менен 3 талак берип койсо, же талак ражаи менен 3 талак берип кое турган болсо, ал аял не болуш керек экен? Ал аялга кайра үйлөнүш үчүн 7 нерсе шарт кылынат. Биринчиси не болуш керек экен? Башка бир эркекке турмушка чыгыш керек. Экинчиси кошулуш керек. Үчүнчүсү кайра эркек аялга талак бериш керек. Ошол эркектин иддасын күтүш керек. Андан кийин не болуш керек экен? Жаңы нике менен, жаңы махыр менен, жаңы разычылык менен керек болот. Бул жалпы 7 нерсе. Бирок 8 нерсе кылып койсоңор болот. Качан десе, ошол биринчи эркектин иддасын күтүп анан экинчи эркекке не болуш керек? Турмушка чыгыш керек. Ушуну менен жалпы 8 нерсе болуп кетет. Түшүнүктүбү? Эми фал му'таддату ли талaqin mutlaqan дейт. Некен? Mutlaqan деген сөз, карагыла. Жалпы эле талактын иддасын күтүп аткан аял ли талaq деп мутлак деп атпайбы? Рожиин да камтыйт анан баинди да камтыйт. Макул мутлак деген ошон камтыйт. Бирок вафатты не кылбайт? Камтыбайт. Tahrumu khitbat wa tasrihan wa ta'ridan. Ана. Эми ошол талактын, ушул талак байнуна болсун, рожии болсун, ошонун иддасын күтүп аткан аялга ачык сөйкө салыштык же сунуштоо иретинде куда түшүштүктүн бардыгы не болот экен? Арам болот.
tahrumu hitbatu ошол аялга эркектин куда түшүштүгү, сөйкө салыштыгы tasrihan açık bolsun ve ta'ridun sunuşta беретін olsun бардыгы арам болот. Fa tasrih деген кандай эми? Açıkta берип атат. Tasrih деген açıктоо деген кандайсы? Ka'an yaqula rajulun mukhatiban laha дейт. Erkek kişi ага ne дейт экен? Куда түшкөн абалында не болот экен? Кайрылат экен. Yaqulu rajul rajulun деген ne болот атат? Fa'il болот атат. Ka'an yaqula ушул сыяктуу айтат. Mukhatiban laha деген домир каяка айтат? Аялга, кайсыл аялга? Идда күтүп аткан аялга. Ошол аялга кайрылган абалында ушинтип айтат экен. Уриду ан атазавважака. Мен сага үйлөнүүнү каалаймын деп. Түшүндүңбү? Мухатибен деген хал болот. Каяктан? Рожул. Макулбу? Бул жерде сыпат болуп кетет, макулбу? Себада накира сыпат да өзү. Якул мухатибан рожулун лаха деш керек эле жоосу. Же якул мухатибан лаха рожулун деген аула болот ибара, макулбу? Түшүндүңөрбү? Erkek kişi ошондо не болот экен? Ошол аял үчүн кайрылган абалында ушинтип айтат экен да. Мухатаб деген кайрылган абалында уридан атазавважака мен сага үйлөнүүнү каалайм дештик не болуп калат экен? Арам болуп калат экен. Ва ta'rid, эми ta'ridди түшүндүрүп атат. Мислу ан якула ла. Бунда да ушул эркек киши ошол аялга ушинтип айтат экен. Уриду атазавваж би имраатин даййинатин. Не дейт экен? Уриду атазаввужа дейсиңер. Макулбу? Мафулун бих кыласыңар. Уриду атазаввужа би имраатин даййинатин. Мен бир ыймандуу аялга үйлөнүүнү каалайм дейт экен да. Мен сага дебейт экен. Мисалы, Алшердин аялы не болуп кетти? Каза болуп кетти. Муртазим жактырып калыптыр. Не дейт Муртазим барып? Иддасын күтүп аткан учурда не дейт экенсиң? Мен сага үйлөнөм деп айтпайт экенсиң, Муртазим. Эме дейт экенсиң да? Мен ыймандуу, аябай ыймандуу экен да, адептүү экен, ыймандуу экен, сенин жүзүңө карабайт экен, аябай уялат экен. Макулбу? Не дейт экенсиң? Мен бир ыймандуу, адептүү аялга үйлөнгүм келет дейт экенсиң да. Киная мен кылат айтат экенсиң да, намек кылат экенсиң, ачык айтпайт экенсиң да. Ва хува яқсидуха дейт. Ta'ridден максат ушул максат дейт. Макулбу? Же болбосо? Некен? Ооба. Ушул экен да, макулбу? Эми вал му'таддату ли вафатин. Некен? Өлүп калган эркектин иддасын күтүп аткан аял кандай болот? Tahrumu хитбат ва тасрихан ла ta'ридан. Ошол аялга, ошол эркектин куда түшүүсү же сөйкө салуусу ачык боло турган болсо арам болот экен. Ла ta'ридан. Эгерде сунуштоо беретинде болсо арам болбойт экен. Түшүндүңөр а? Ва иза лам tajuz al-khitbatu allati hiya talabu at-tazawwuj fala yajuz al-aqd. Эми дейт. Карагыла. Үйлөнүүнү талап кылган куда түшүү деп арттан которуп келесиңер. Тазаввуж деген үйлөнүүнү, макулбу? Үйлөнүүнү талап кылган куда түшүү дурус болбогондон кийин фала яжузу лахт. Келишим не болбойт экен? Мин баби аула дурус болбойт. Карагыла. Үйлөнүү күчтүүбү? Сен үчүн. Жек жөн эле бар куда түшүү күчтүүбү? Үйлөнүү күчтүү да сен куда түшүүдө кошула албайсың. Үйлөнүүдө кошуласың. Эми үйлөнүү не деп атат? Баягы сен баягы некен? Алсыз нерсе болбогондон кийин күчтүү нерсе такыр болбойт деген сөз да. Элестет сен бир аялга үйлөнө албагандан кийин 4 аялга жизнь үйлөнө албайсың да. Туурабы? Элестет бир аялга күчүң жетпей кантип 4 аялга күчүң жетет? Ошол сыяктуу үйлөнүүнү талап кыла турган куда түшүү же сөйкө салуу дурус болбогондон кийин никелеп келишүү не болбойт экен? Такыр дурус болбойт деген сөз. Фала яжу фала яхсул акд. Келишим такыр дурус болот. Аллази хува тазаввуж. Кайсыл келишимсе үйлөнүү келишими дейт. Фаала мин баби аула дейт. Не болот экен? Мин бабело. Андан бетер деген сөз да. Мин баула деген не болот экен? Андан бетер же болбосо башкача которсо болот. Кандай болот кыргыз тилинде? Кичинекей арам болуп аткандан андан чоң нерсе андан бетерирээк арам болот деген сөз да. Жөн эле арам болот деген сөз да. Ушул жакшы, жөн эле арам болот. Ибара чыгото. Сонна үйлөнөм деп чыгасыңар иншалла. Кеттик. Ва кама ла тажузу хитбатул му'таддати дейт. Кандай эле дейт? Идда күтүп аткан аялга куда түштүк, дурус болбогон сыяктуу дейт. Ла тажузу хитбату махтубатил гайри дейт. Не болот экен? Башка бир эркектин куда түшүлүп койгон кызыны, башка бир эркектин сөйкө салынып калган кызыны дагы не кылыштык? Куда түшүштүк.
Anın üstünde söйке салыштыгын болот экен, дурус болбойт дейт. La tajuz деген сөз бирок тасих бул, дурус болот. Бирок маал караха болот. Макру болот. Бирок дурус болот. Bilbey barağanız. Анын эми билбей барган башка нерсе. Эмне үчүн ли кавлихи саллаллаху алейхи ва саллям la yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi. Силердин бирөөңөр өзүңөрдүн бир тууганыңардын кудалап койгон кызына не түшпөгүлө? Куда түшпөгүлө деп атат да. Түшүңөрбү? Ошол себептен экен. La tajuz деген сөз la tasih эмес. Макулбу? Дурус болот. Бирок маал караха болот. Жакшы эмес деген сөз. Түшүңөрбү? Бирөөсүнүн иддасын күтүп аткан аялга куда түшүү болот бекен? Арам экен, болбойт экен. Биринчиси la tajuzдан la tasih. Экинчиси la tajuzдан tasih маал караха болот. Түшүңөрбү? Же түшүнбөдүңбү? Мактубатыл гойден гайри башка бирөөнүн не? Кудаланган кызына сен куда түшүштүгүң не болот экен? Дурус болбойт дейт. Пайгамбар хадис бар экен, а? Ли анна хаза юадду хияна. Анткени бул не болот? Кыянаткер деп эсептелинет дейт. Ва хия манхию анха шар'ан. Бул шарият тараптан не болгон? Тыйылган дейт. Макулбу? La tajuzду senin куда түшүң болбойт таксыр деп la tasih деген маанисин колдонуп албагыла, макулбу? Tasih маал караха болот. Түшүнүңөрбү? Себеби неге десе бул нике эмес да. La tasih болуш үчүн бул же никелеп койгон болуш керек. Же башка бирөөнүн иддасын күтүп аткан болуш керек. Түшүнүңөрбү? La tasih болуш үчүн. Бул жерде tasih маал караха болот. Түшүндүңбү? Кеттик, ибаралар чыгып атабы? Бул бет, бул шарх негизи окулуш керек. Неге? Көрдүңөр пайдасын? Буну матында бербейт ошол себептен. والزمن الذي يلزم المرأة انتظاره بعد حصول الفرقة بينها وبين زوجها дейт. Некен аял менен эркектин ортосунда ажырым пайда болгондон кийин ошол аялга күтүү милдет болгон убакыт дейт. Некен? Az-zaman кандай заман десе? Yalzamul mar'ata intizaruhu дейт. Ошол аялга күтүү милдет болгон заман экен. Ошол заман качан пайда болот экен? Ba'da husulil furqati. Хусул деген не? Пайда болуп. Байнаха деген кая кайтат? Аялга кайтат. Ошол аял, ошол аялдын күйөөсү менен, аял менен күйөөсүнүн ортосунда десиңер. Байнаха дегенди ошол аял жана ошол аялдын күйөөсүнүн ортосунда ажырым пайда болгондон кийин аялга күтүү милдет болгон убакыт. Фала яжузу тазаввужу илля бa'da инқидaihi. Ошол аялга үйлөнүү арам болот. Фала ясих дурус болбойт. Illa ba'da inqidaihi. Ошол inqidaihi деген ошол заманды өтөп бүткөндөн кийин гана не болот экен? Дурус болот. Inqidaihi деген заманга кайтат. Түшүнүңөрбү? Yaxtalifu bi ikhtilabi sababil furqati wa hali zawjati дейт. Не болот экен? Эми ушул ажырашуунун себептери не болот экен? Ар түрдүү болгон себептен не болот экен? Абал дагы баягы. Yaxtalif дегендин фаил кая кайтат? Заманга кайтат таслар. Ошол заман аял киши идда күтө турган убакыт түрдүү болот дейт. Некен? Ошо ажырашуунун себептери түрдүү болгондугу себептүү аял киши идда күтө турган убакытта не болот экен? Түрдүү болот дейт. Ва халу зауж. Не болот экен? Же эркектин абалы түрдүү болгондугу себептүү ошол идда күтө турган абалда не болот экен? Түрдүү болот экен. Ва баянуху дейт. Эми ошонун баяны келет экен. Карагыла. Anna zawja эми ошол аял киши деп атат. Имма ан такуна мадхулан бихи. Же ошол аял кошулган аял болот, аула. Же кошулган эмес аял болот. Ва ала куллин ошол куллин деген ошол кая кайтат? Мадхулан биха ау гайра мадхулин биха кайтат. Макулбу? Ошол аял кошулган болсун же кошулбаган болсун, имма ан якуна сабабул фурqati ва не болот экен? Имма ан якуна сабабул фурqati. Ошол ажырашымдын себеби не болот? Вафат az-zawaj. Не болот? Күйөөсүнүн өлүп калгандыгы болот, ау гайриха. Же күйөөсүнүн не болот экен? Же күйөөсү өлгөн эмес, ажырашып кеткен болушу мүмкүн да. Ошол өлгөндөн башка себептер болушу мүмкүн. Түшүнүңөрбү? Карагыла. Эркек киши аялыны үйлөнгөндөн кийин кошулуп өлүп калабы, кошулбай туруп өлүп калабы? Өлүп кала турган болсо аял сөзсүз түрдө 4 ай 10 күн идда күтөт. Түшүнүңөрбү? Некен? Аял киши турмушка чыккандан кийин ошол күйөөсү кошулса дагы, кошулбай да өтүп кете турган болсо, кошулгандан кийин өтүп кетти.
же кошулганга чейин өтүп кетти. Бирок не болду? Үйлөнүп койду. Аял киши сөзсүз түрдө 4 ай 10 күн идда күтөт. Түшүндүңөрбү? А бирок кошулбай туруп талак берип койгон болсочу, бәин талак берип койсочу, анда аял идда күтпөйт. Сразу башка бирөөгө не болот? Турмушка чыгып кете берет. Түшүндүңөрбү? Түшүндүңөрбү? Кеттик. Чыктыбы? Wa in kana al-furqatu ba'da ad-dukhul. Көрдүңөрбү? Эгерде ошол аял ажырашуудан кийин, духул кошулгандан кийин ажырашуу пайда боло турган болсо, wa in kana al-furqatu ошо ажырашуу ba'da ad-dukhul кошулгандан кийин пайда боло турган болсо, не болот десе, fa imman takuna al-mar'atu hamilan aw ghayra hamil. Ошол аял не болот экен? Төрөгөн аял болот же кош болуу болот дейт. Не болот экен? Кош бойлуу болот же кош бойлуу эмес болот. Боюнда болот же боюнда эмес болот. Макулбу? Эми ошону азыр эми кайра ачыктап баяндап берет. Макулбу? Fa illam takun al-mar'atu madkhulan biha. Көрдүңөрбү? Эгерде аял кошулган эмес аял болгон болсо, үйлөнүп эле үйүнө алып келди, муртазим. Аябай бүгүн сүйүнүп, үйлөнүп, никелеп, үйүнө алып келип койду. Көшөгө киргизип койду. Wa hasalat al-furqatu bayna wa bayna zawjiha. Эркек киши бираз келесо экен, не кылып койду? Ошол аял менен эркектин ортосунда не болуп калды? Ажырым пайда болду. Эркек киши мындай айткан талагын берип койду. Би гайри вафати. Бирок эркек киши өлгөн эмес, жөн эле талак берип койду. Фала иддата алейха. Ошол аялга идда күтүү мүмкүн эмес. Сразу ошол жерден чыгып эле муртазим саат ийип кетсе болот. Макулбу? Ала бересиңби? Я. Неге? Wa in kana al-wafa. Эгерде ошол ажырым дейт. Макулбу? Канаттын исми кайга айтат? Фуркога айтат. Wa in kanat al-furqatu. Эгер ошол ажырым өлүм себептүү боло турган болсо, kana zamanul muqaddaru shar'an. Ошол шарият тараптан өлчөлүнгөн убакыт канча болот экен? 4 ashhur wa 10 ayyam. 4 ай 10 күн болот. Көрдүңөрбү бул кимге экен? Гайру мадхулун биha деп атат. Эми мадхул не болот экен? Кошулбаган аял 4 ай 10 күн күткөндөн кийин кошулган аял не болот? Ал сөзсүз түрдө 4 ай 10 күн не болот? Күтөт да. Түшүндүңөрбү? Чыкты чыкпады сурет. Кеттик. Wa in kana madkhulan biha. Эгер кошулган болсочу, үстүндөн эне алып келди 22-чи эмеде? Кошулган эмес аял. Бул не болот экен? 4 ай 10 күн күтөт деп атат. Бул качан? Эгерде кошулган эмес аялга талак берип койгон болсо, ага идда не дедик? Идда күтпөйт. Фала иддата алейха. Ага идда міндет эмес. Күйөөсү тирик болсо, талак берип койгон болсо. Кара эмени. Аялды алып келди. Аялды алып келди. Кошулбай туруп не кылып койду? Талак берип койду. Аял идда күтпөйт эми. Не болот? Башка бирөөгө сразу турмушка чыгып кете берет. Өзүнүн каалоосу. Эгерде ошол ажырашуу өлүм себептүү боло турган болсо, күйөөсү үйлөнүп алып келип эле кошулбай туруп не болуп калды? Өлүп калса, анда не болот экен? 4 ай 10 күн күтөт. Wa in kanat madkhulan biha. Te kanаттын исми кайга айтат? Аял madkhulan biha дейт. Wa in kanat al-mar'atu madkhulan biha. Эгерде аял кошулган аял болсо, күйөөсү менен. Fa in kanat al-mar'atu hamilan. Ошол аял не болот экен? Кош болуу боло турган болсо, тунқоду иддатуха бивадал хамл дейт. Не болот экен? Ошол аялдын иддасы не болот? Ошол баланы хамл деген сөз бивадал хамл. Хамлда максат бала. Ошол бала бивада деген сөз өзү төрөө деген сөз. Ошол баланы төрөштүк менен не болот экен? Анын иддасы, ошол аялдын иддасы не болот? Өтөлүнүп бүтөт дейт. Карагыла. Сен үйлөндүң. Үйлөнгөндөн кийин кошулгандан кийин аялыңдын боюнда бар экен. Ошол боюнда бар мезгилде ошол ажырашуу талак менен болсун, бәин менен болсун, рожии талак менен болсун, өлүм менен болсун, ошол аял боюнда баланы төрөп коюп эле башка бирөөгө турмушка чыгып кете берет. Балким сен өлгөндөн кийин эртеси төрөшү мүмкүн. Балким сен жаның чыкты төрөдү башка бирөөгө чыгып кете берет.
Ha? Ayal толық өтіп атыптыр да. Аябай емес келіп атыптыр. Еркек ошоны қарап есін жоғат. Ошол бойдан өліп қалды. Жаны кетті, бала шықты, қиқырып. Баланы шауыр айттағы мен тұрмышқа шығамын деп не қылады? Елен береді да. Күтө береді ошол жакта. Түшүнүңөрбү? Косро замануху ау тола дейді. Некен? Бая қайсы заманда айтып атат? Билвадa'il hamil айтып атат. Мақұл бу? Ошол баланы төрөштүк, баланын бойунда бар болгон баланын, бойундағы бар болгон баланын убактысы аябай кыска болсун, ау тола же узун болсун. Мындай айтканда, балким 9 айда төрөйт, балким 7 айда төрөйт, балким 1 күндө төрөйт, балким 1 сааттан кийин төрөйт, балким 5 минуттан кийин төрөйт. Балким 1 минуттан кийин төрөйт. Не болот экен? Башка бирөөгө турмушка чыгып кете берет. Неге? Ал иддасын өтө бүткөн болот. Ушу баланы төрөштүк, анын иддасы не болгон болот? Өтө бүткөн болот. Болду. Саваун кана сабабул фурqatu айырмасы жок дейт. Ошол ажырашуунун себеби маутаз зауж ау гайраху дейт. Көрүңөр? Ау гайра деген зауж не болот экен? Маутка кайтат. Гайрал мауттан башка не болот? Талак баим болот же талак рожи болот да. Айырмасы жок. Ошол айырмасы жок. Ошол ажырашуунун себеби ошол күйөөсүнүн өлүп калгандыгы болсун, же ошол өлгөндөн башка себептер болсун деген сөз. Яни талакун рожи жан талакун байн, байнуна көбүрөөк болсун, байнуна сугура болсун. Түшүнүктүү эле болду? Маселе аябай жиш болуп кеттиби? Карагыла. Ва ин канатил фурqatu би гайрил вафат. Эми ушул ажырашуу дейт. Не болот экен? Эркектин өлүмүнөн башка бир себептерден боло турган болсо, мындай айтканда ажырашуу талак рожи же талак баин деген сөз да. Макулбу? Би гайрил вафат деп атат. Өлүмдөн башка себеп боло турган болсо ажырашууга. Fa imman takuna min zawatil hayd. Ошол аял не болот экен? Ан такуна ал мар'ату деген сөз. Ошол аял этеккир күтө турган аялдардан болушу мүмкүн. Аула же этеккир күтпөй турган аялдардан. Мындай айтканда этеккир уже жашы өтүп не болуп калышы мүмкүн? Этеккир күтпөгөн болушу мүмкүн. Кээ бир аялдар бар, ошо 55-60 жашка чыкканда этеккир келбей калат уже. Түшүнүңөрбү? Min zawatil min sahibatil hayd деген сөз бул жерде. Ошол этеккир күтө турган аялдардан болсун, же этеккир күтпөй турган аялдардан болсун. Fa in kanatil mar'atu min zawatil hayd. Эгерде ошол аял этеккир күтө турган аялдардан болсо, tunqatu iddatuha bi salasati hiyadin kawamil. Анда ошол аялдын этеккири не болот экен? 3 толук этеккирди өтөштүк менен не болот экен? 3 толук этеккир менен анын иддасы не болот экен? Өтөлүнөт экен. Ошол аялдын иддасы өтөлүнөт толук 3 хайз менен дейсиңер. Макулбу? Wa in lam takun min zawatil hiyad li sigharin aw kibarin aw gayrihima. Je ошол аял этеккир күтпөй турган аялдардан болсун. Ошол этеккир күтпөгөндүгү ли сигорин кичинекейлиги үчүн болсун, ау кибарин же жашы аябай эле чоң болуп кеткен болушу мүмкүн, ау гайрихима. Же ушул эки себептен башка бир себептер болушу мүмкүн. Бир аялга негизи этеккир кирбейт экен, балагатка жетиптир. Оору себептен. Макул ошондой боло турган болсо, tunqatu iddatuha bi salasati ashhur. Ошол аялдын этеккири 3 ай менен не болот экен? Өтөлүнөт экен. Wa satati adillatu zalik. Ошол нерсенин далилдер астында келет. Wa hikmatuhu дейт. Не? Анын хикматы да келет дейт. Бул жерде хикмат не деген? Хикматы не дедик өткөндө? Хикматы жок бул жерде. Тааббуди нерсе. Макулбу? Эгерде биз иллат кое турган болсок, анда аялдын боюнда бар же жок экендиги биринчи этеккир менен не болуп калат эле? Билин калат дедик. Анда башка бирөөгө турмушка чыга берсе болот экен деген биздин иллаты не болуп атат? Жокко чыгарып коюп. Анда биринчиси ошол этеккирди күтүштүк, боюнда барбы жокпу деген иллатты билиштик болсун. Анда экинчиси аялдын урматы болсун, үчүнчү никенин урматы болсун деген бул калам фадымды айтканда. Жок сөз. Негизи тааббуди нерсе. Буну Алла билет. Макулбу? Алла 3 этеккир күт деди, болду, ошону күтөбүз. Түшүндүңөрбү? Ибарат чыктыбы? Эми буну окуштун кереги жок. Мындай эле айтып карагыла. Эмне үчүн эркек менен аялдын ошол талак алган аялдын мындай айтканда идда күтүп аткан аялга кутба кылыштык некен? Куда түштүк, сөйкө салыштык арам десе, ошол эркек менен аялдын ортосунда некен? Жалпылай мамиле бар экен да. Некен? Жалпылай мамиле 100% не болбойт экен? Үзүлбөйт экен. Аял киши каякта идда күтүш керек? Эркектин үйүндө идда күтүш керек.
Sen намахрам аялды мындай айтканда саңа тиешеси жок аялды үйүңө алып келип идда күтүрө аласыңбы? Өзүң аялың значит үйүңдө не кылып атасың? Идда күтүрүп атасың. Мындай айтканда ортосундагы мамиле 100% үзүлө элек болот да. Ошол себептен бизде арам болот. Макулбу? Бәйин болсо дагы дедик. Макулбу? Бирок бәйин кайсыл? Мадхулун биха болгон бәйин болуш керек. Гойр мадхул болсо идда күтпөй эле не дедик? Турмушка чыгып кете берет. Бирок кошулуп койгон болсо, ошого бәйин бере турган болсо дагы не болот экен? 3 ай 3 эгерде этеккир күтө турган аялдарыбыз мындай айтканда карагыла. Ошону жакшылап түшүндүрүп коеюн. Аял киши кошулбастан туруп бәйин талак алган болсо, иддасы жок алай. Ал идда күтпөй эле турмушка чыгып кете берет. Эгерде кошулуп туруп бәйин талак алып койгон болсо, анда сөзсүз түрдө не болот экен? Эгерде этеккир күтө турган аялдар болсо 3 хайыз күтөт, этеккир күтпөй турган аялдар болсо 3 ай күтөт. Макулбу? Түшүнүңөр. Бирок Шафии мазхабта бәйин талак алган аял не болот экен? Мутлак эле турмушка чыгып кете берет. Иддасы жок болот аларда. Ханафилерде эки тең абалда аларда идда күтпөй турмушка чыгып кете берет. Макулбу? Бизде эмне экен? Биринчи абалда чыкса болот. Кайсы абалда? Кошулбаган болсо. Кошулган болсо эмне экен? Анда сөз түрдө күтөт. Түшүндүңөрбү? Эгерде ошол мезгилде аял башка бирөөгө уруксат берип койгон болсо, мага хутба күсөйгө салып кой, занит кылып кой десе арам болот. Эмне десе аял ошол эркектин акысына кирип калган болот. Се ошол мезгилде эркектин акысы аялга не болуп турган болот? Байланып турган болот. Макулбу? Түшүнүктүбү? Убакыт канча болду? Мо 3-чү мадданы алып коелу, бул жеп жеңил, макулбу? Бул кичине эле сөз. Түшүнүктүбү? Яжузу лил хатиби ан юбсирал мактубата. Пай. Ошол куда түшкөн эркек дейт. Ошол куда түшүнүп аткан кызды не кылса болот экен? Көрүштүгү дурус болот. Ва янзура иля важхиха ва каффайха дейт. Ошол аялдын жүзүнү көргөнгө, жана мына билектерин, колдорун көргөнгө не экен? Фурсат болот экен. Макулбу? Түшүндүңөрбү? Анткени аялдын бетини көргөндүгүн анын сулуу экендигине далалат кылат. Аялдын колдоруну көргөндүгүн анын бүт денеси сонун экендигине далалат кылат экен да. Түшүндүңбү? Аялдын колунан эле карап билет экенсиң да бунун денеси кандай экендигин. Мындай айтканда жакшыбы, тазабы, кирби, макулбу? Тырмактардын асты кир болуп аткан болсо, нар жагы кир болот да. Тырмактардын астынан бери таптаза болуп, сонун болуп турган аял болсо, анда не болот экен? Анын ички дүйнөсү да не болот экен? Таза аял болгон болот. Бетинен билет, сулуулукту. Ошол себептен көрүңөрбү? Көргүн деп атат. Көрбөй үйлөнүү жакшы эмес. Ушул көрбөй үйлөнүштүк не болот экен? Ажырашууга алып барат кээде. Неге десең, сен барганда жүзү жакпай калышы мүмкүн. Сен ажырашып ийсең, бул кыз үчүн не болот? Зыян болот. Түшүндүңөрбү? Анткени экөөңөрдүн ортосунда, ошол эркек менен аялдын ортосунда бактылуу жашаш үчүн, экөө бири-бирине не сүйүү коюп жашаш үчүн, шариаттагы топ келген үй бүлө болуш үчүн ушул мындай бактылуулукка себепкер боло турган эң негизги нерселердин бири ошол никелешкенге чейин кыз менен эркектин мындай бири-бирине бир жолугуусу ошол себептердин бири болуп берет экен да. Сен бир көргөндө жакса, аял дагы жакса эркекке, ошол дагы экөөнүн бактылуу болуп жашап кетиштигине не болот экен? Себептердин бир себеби болот экен. Эгерде көрүшпөгөн болсо, ажырымдардын эркек менен аялдын ортосундагы ажырымдардын негизги себептеринен бири ошол болот экен. Көрүшпөстүк болот экен да. Ошол себептен пайгамбарыбыз айткан да, кызыктырган. Көрбөйсүңбү деп. Макулбу? Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын эмесин окуялы. 30-чуну карасаңар. 30-чу деп турат. Яжузу лил хатиби назрул мактуба дейт. Ошол куда түшүп аткан эркекке куда түшүнүп аткан аялды көрүштүгү дурус болот. Ва яжузу лил мактубати назрул хатибайдон. Ошол куда түшүнүп аткан аял дагы ошо куда түшүп аткан эркектин экен көрүштүгү не болот экен? Дурус болот айдан. Лима зукир, үстүндө зикир кылынган нерсе дейлейт. Макулбу? Түшүнүңөрбү? Эми карагыла.
Kettik. Peygamberin hadisini okuyalım, o men sağ to'xtatamiz ha. Ve ila hada kullihi uşul nerselerden bardığına yushirul hadisi şerif. Şarapatlı Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hadisini kılatken bunda işara kılıp ketken da. Emdege? Ayaldın yüzü menen kolunu barıp körgün. Oşol senin körüştügün ököң nikeden keyin baktılуу jaşaштыгыңа sebep bolot. Sen oşol ayal менен erkek uçuraşpay turup, jolukpay turup üylönüp alıştığыңар oşol ajırımdardын негизги себептеринен biri bolot degenge işara bolot uşul Peygamber'in hadisi деп атат да. Wa qala aleyhissalatu vesselam li Mughira ibn Şuba. Şuba'nın balası Mughira'ga Peygamber aleyhissalatu vesselam aytkan eken. Hina khatiba imra'atan. Kaçan aytkan eken? Bir ayalga söykö salgan mezgilinde aytkan eken da. An nazarta ileyha. Sen ağa qaradın mı, kördün mü? Qala la dep jawab bergen da. Kim balası? Şuba'nın balası Mughira bir ayalga söykö salıp koyup Peygamber aleyhissalatu vesselam'a kelgen eken. Anan Peygamberimiz ne deptir? Sen oşol ayaldı kızdı kördün mü? Degenken жоқ degenken faqala aleyhissalatu vesselam unzur ileyha deptir de. Anı barıp körgün, karagın deptir. Fa innahu anken sen oşol ayaldı körüştügün ahra an yu'dama beynekuma. Yu'dama degen söz neken? Yuallafu degen. Ökön al oşol nerse deyit. Ahra degen söz asbete manisi bul jerde. Selerдің ököңөрдүн ортосунда ортоңордогу сүйүүнү же ököңөрдүн ортосунда махаббатты не кылып берет? Бекемдеп берет деп Пайгамбар алейхиссалату вассалам айткан экен. Макул? Түшүндүңөрбү? Fa innahu ahra деген домир мазкур болот. Кайсыга уңзур илей ошол аялга карагын деген мааниге кайтат. Ошол эркек менен аялдын көрүшүүсү ahra asbata бекемдейт. An yu'tama деген сөз al mahabbata baynakuma деген сөз. Силердин ортоңордо сүйүүнү не кылып береткен? Сүйүүнү ököң ортосунда биригүүнү бекемдеп не кылып береткен? Суаркалап берет. Кийин ажырашуу не болот? Кыйын болот. Эми аял киши ким менен учурашууга чыгыш керек? Аял киши ошол күйөө балага жолугушууга чыкканда ким менен чыгыш керек? Бир жаш баланы алдап чупа-чуп карматып коюп чыгарган дурус эмес. Мороженое карматып коюп чыгарыш эмес, макулбу? Sen oturup turgun biz biraz basıp gelelim degen dürüst emez. Şunları? وَلَا تَجُوزُ الْخَلْوَةُ بِالْمَخْتُوبَةِ إِلَّا إِذَاك. Neken? Halvatu bil maktuba деген сөз. Ошол болунган аял менен жалгыз калуусу дурус болбойт. Illa качан дурус болот? Illa إِذَا كَانَ مَعَهَا مَحْرَمٌ لَهَا. Ошол аял үчүн не болуш керек экен? Mahram болуш керек. Ушул жерге mahramdan minaz zukur дейсиңер. Аялдардан болбойт. Апасы менен чыккан болбойт, эжеси менен чыккан болбойт, тайжеси менен чыккан болбойт, тайнеси менен чыккан болбойт. Эркек махрамдар менен чыгыш керек. Түшүндүңөрбү? Махрамын деген экен миназ зукур дейсиңер. Ошон үчүн ошол аял үчүн не болот экен? Махрамы болуш керек. Ошол махрамы бар болуштугу менен ошол эркек менен бир жерде калыштыгына не болот экен? Дурус болот экен. Макулбу? Ка абиха дейт. Мисал атасы ау ахиха же özünün bir tuğan akesi je ükasi av ammiha deyt. Neken? Avası. Bunu aytkan atasının bir tuğanı. Uşul jerde ahiha ükasi uşul jerde özünün mahramını balagatка жеткен болуш керек. Balagatка жетпеген болсо жарабайт ал. Түшүндүңөрбү? O balagatка жетпегенге bir чупа-чуп берип отура иши деле жок ал. Жезден ушул экен деп сүйүнүп отурат да сага. Чупа-чуп береткен же мороженое алып береткен деп. Макулбу? Ал максатын түшүнбөйт да. Түшүндүңөрбү? Түшүндүңөрбү? Шарият негизиле үйлөнүүдөн мурда аялдын адеп аклагын билиштикти уруксат бербейт. Аялдын адеп аклагын билиш үчүн сен жашашың керек. Аны сырттан карап эч качан билбейсиң. Макулбу? Ошол себептен эки нерсе, ошол себептен сүрүштүрөсүң. Ата энесинен, башка туугандарынан сүрүштүрөсүң дагы, аялдын жүзү менен колунун карасың жетиштүү болот. Баягы 3 жолу деген далил бар, а? Билесиңерби? Эч кандай далил жок ага. Түшүндүңөрбү? Ага эч кандай далил жок. Bir жолуга дагы далил жок, эки жолуга далил. Аял эркек менен аялдын көрүштүгүнө далил ушул болду. Ал bir жолу негизинен аз көрүшкөн жакшы болот өзү. Аз көрүшкөн жакшы. Бирок көрүшкөн жакшы болот, көрдүңөрбү? Көрүшпөй туруп үйлөнгөнгө караганда көрүшүп үйлөнгөн жакшы болот. Көрүшүп үйлөнгөн не дедик? Экөөнүн ортосунда сүйүүнүн бекем болушуна себеп болот. Көрүшпөстүк экөөнүн ортосунда ажырымга себепчи болгон себептердин бири болот. Макулбу? Kız kim менен чыгыш керек экен?
Apası men ejesi men çıksa bolboyt. Түшүнүңөрбү? Толко махрам болгон эркектерден чыгыш керек. Анан ошолор да балагатка жеткен болуш керек. Түшүнүңөрбү? 4-чү маддан кийинки сабакта өтөбүз иншаллах. Allahu a'lem bis-savab ve ileyhi merci'u el-ma'ab.